19-январдагы парламенттик жыйында Жогорку Кеңештин депутаты Нуржигит Кадырбеков саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевке оорукананы шыпаакана деп атоону сунуштады. Бул маселеге жергиликтүү тургундардын ою кандай, чогуу билели. Өзгөртүүнүн кажети жок деп ойлойм мен. Жөндөн жок алмаштыра береби эмне? Депутаттар жаңы болуп эле өздөрүнүн закондорун эле киргизип, ушинте беришет да. А мага лично, билбейм, мурунку бойдон калганын каалайм да. Мен өзүм ошол жакта иштейм. Ушундай болмок белем. Оорукананын аты өзүнүн аты турат го дейм, оорукана деп. Аны кантип анан шыпакана деп которосуң? Болбойт го дейм, өзүнүн эле ордуна эле туура эле болот го дейм. Өзгөртпөй эле коюш керек го. Азыр ушул өзүңөр айткандай, тиги башка көйгөйлөр толтура болуп атпайбы. Например, экономиканы көтөрүш керек деп атышат. Анан эми ошо тиги могу ар бир эменин тиги атын өзгөрткөндөн көрөкчү, ошо тиги жана могу азык түлүктүн кымбаттаган, ошолорго көңүл бурушпайбы деп ойлойм да. Бир чети Кадырбектики деле туура болуш керек негизи. Анткени оорукана деп баягы ар бир сөздүн бир маңызы бар эмеспи. Баягы ооруканага деп баягы ооруну эле тилей беребизби деп атпайбы. Бир чети, кандай десек эми, Кадырбектики туура негизи. Оорукана эле туура. Эмнеге өзгөрткөнгө каршысыз? Шыпа деген кыргыздын сөзү эмес ал. Кайсы жактын сөзү? Арабтардыкы же ирандардыкы же башка жакта. Шыпакана деп каршысыз, э? Каршы. Аты өзгөргөндөн эч нерсе болбойт го деп ойлойм. Өзгөртпөй эле коюш керек, э? Билбейм, балким туура, балким туура эмес. Эми буга кандай десем, бул эми туура эмес да. Эми ар бирибиз эле, мисалы, оюбузду дагы айта берсек, анда болбой калбайбы. А шыпаакана деп макул, койдук аны. Ал койгондо анда оорукананы шыпаакана десек, допустим, а сыныктарды эмне дейбиз анда? Шакшактагына деп, мисалы, ушул сыяктуу болуп атпайбы. Анан эми аны мен үчүн мындай, менин оюм, туура эмес эле, туура эмес эле. Буга пикирим жакшы эле, жакшы эле, жакшы эле. Оорукана деп ооруду айткандан көрө, шыпаакана, дарылана турган жай деп атап койсо деле жакшы болмок, жакшы болмок. Каршы эмессиз? Жок, каршы эмесмин. Оюбуз жаман, шыпаакана болбойт. Эмне себептен? Шыпаакана азыр такыр эле колдонбойт элде. Оорукана дегени оорукана менен калыш керек, шыпаакана болбойт менимче. Рахмат. Туура эле маселе чыгарыптыр. Эмне себептен туура? Эми оорукана дегенде, бул оорукана ооруларды кайра ооруду күчөйтөт да. А шыпаакана кайра мындай кыргызча шыпаакана болгондон кийин, бул дарыланчу жай. Дарыланчу.